Утапта кыргыз казак чекарасында 700-гө жакын автоуна Казакстан тарапка өтүү үчүн кезекте турат. Тамекинин баасы 90 сомго кымбаттайт. Алдыдагы мүнөттөрдө ушул жана башка жаңылыктарды толугураак айтып беребиз. Студияда мен Дүрөтбек Кочкорбаев, саламатсыздарбы? Кыргыз-казак мамлекеттик чекарасында ушул тапта жалпысынан 700-гө жакын автоуна Казакстан тарапка өтүү үчүн кезекте турат. Бул тууралуу бүгүн чекара кызматынын маалымат катчысы Салкын Абдыкариева билдирди. Анын айтымында ак тилекте 490, ал эми чоң капкада 172 оор жүк ташуучу автотранспорттун тыгыны бар. Ал эми кыргыз тараптан эч кандай чектөө жок. 8 октябрда Кыргызстандын экс-президенти Алмазбек Атамбаев казак бийлигин сындаган. 13 октябрдан тартып Казакстан чек арада текшерүүнү күчөткөн. Сокулук районунун ички иштер башкармалыгынын тергөө абагынан качкан 2 киши Бишкектен кармалды. Бул туурасында Чүй облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка ылайык, кармалгандар Рамил Базаркулов жана Бакыт Дилдешовтор болгон. Алар 27 ноябрда 23:00 чамасында 1 май районунун аймагында кармалган. Эске сала кетсек, кечээ 27 ноябрда таңкы саат 6:00 чамасында Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө абагынан кылмышка шектүү 4 киши качып кеткен. Маалымат боюнча качкан кишилерге каракчылык жана киши өлтүрүү боюнча айып тагылып, соту жүрүп жаткан. Абактардагы абалды жакшыртуу маселеси талкууланат. Бүгүн Бишкекте жаза аткаруу системасын жакшыртуудагы артыкчылыктуу багыттар аттуу тегерек үстөл өттөт. Анда түрмөдөн чыккандарды коомго аралаштыруу жана бул багыттагы мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү маселелери каралат. Жаза аткаруу мекемесинин басма сөз кызматынын билдиришинче, бул багытта элралык уюмдар менен кызматташуу пландары талкууланат. Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстанда абактан чыккан адамдардын 40-45% кайрадан кылмыш жасап түрмөгө түшөт. Буга алардын жай турмушка аралаша албаганы, аларды коомчулуктун кабыл албаганы себеп. Расмий маалыматтар боюнча учурда Кыргызстандагы абак жайларда 15 миң чамалуу киши кармалып турат. Алардын дээрлик тең жарымы эки жаандан көп жылга соттолгондор. Жылдары өлкөнү туруктөрүктүрүүнүн таза коом жаңы дор улуттук стратегиясы келерки жылдын 15 февралында кабыл алынат. Ага чейин долбоор талкууланып кайра иштелет. Бул тууралуу 27 ноябрда маалымат жыйында Кыргызстанды туруктөрүктүрүү боюнча улуттук кеңештин катчысы Нурсула Ахметова кабарлады. Анын айтымында стратегияны иштеп чыгууга жана талкуулоого бизнес коомчулук, илимий ишкерлер, түрдүү ассоциациялар менен диаспоралар, жаштар, мигранттар ошондой эле өлкөнүн региондорунун жашоочулары тартылат. Таза коом жаңы доордун өзгөчөлүгү адамдын потенциалын өнүктүрүү, адамдын өнүгүшү үчүн бардык шарттарды түзүү. Кыргызстанда 2018-2040 жылдарга септелген өлкөнүн туруктуу өнүгүүсүнүн таза коом жаңы доору стратегиясы 15 ноябрда Бишкекте Аларча мамлекеттик резиденциясында талкууланып жактырылган. Кыргызстанда 2018 жылдан тарта тамекинин баасы кымбаттайт. Өкмөт фильтри бар жана фильтрсиз тамекилердин чекени баасын аныктоо боюнча токтомго өзгөртүү киргизди. Ошентип 1 январдан 31 декабрга чейин 20 дана тамекинин баасы 50 сомду түзөт. Жакынкы 3 жылда бул товарлар жылына 10 сомго кымбаттап турат. 2022 жылдын 1 январынан тарта эң арзан тамеки 90 сом болот. Бүгүнкү күнү бир куту тамеки орто эсеп менен 40 сомду түзөт. Өкмөттүн токтому 2018 жылдын 1 январынан тарта күчүнө кирет. Тамеки чеккендердин саны жыл санап өсүүдө. Мурда алгачкы жолу чылымды 12-13 жашында тартып көрсө, алар 6-7 жашта болуп жатат. Тамекинин туруктуу тарткандардын жашы да жашардан. Расмий маалыматка ылайык, Кыргызстанда 18 жашка толгон жарандардын 30% тамеки чегет. Соңку жылдары 25 жаштан 50 жашка чейинки эркектер арасында чылым чегүү азайганы менен ушул эле жаштагы аялдардын арасында тамеки тарткандар көбөйгөнүн иликтөө көрсөткөн. Чылым тартуу өлкөнүн өнөкөт, жүрөк кан тамыр оорулары, шишик жана кан диабети сыяктуу дарттардын пайда болуусун шарттайт.
Өлкө аймагында сасык тумоо былтыркыга салыштырмалуу 14% ашты. Буга туруксуз аба ырайы адамдардын өздүк гигиенанын туура сактабагандыгы себеп болууда. Ноябрь айында бул илдетке кабылгандардын саны Ош шаарында 361 киши болсо, Бишкекте 2000 ашты. Айрым божомолдор боюнча сасык тумоо декабрь айында көбөйөрү да айтылууда. Республикал жугуштуу оорулар ооруканасына кайрылгандардын саны акыркы жумада көбөйгөн. Айрыкча сасык тумоо менен жаш балдар жабыркап дарыланууга аргасыз болушууда. Анткени ата-энелер үй шартында өздүк тазалыкты туура сактабай берилген кеңештерди аткарышкан эмес. Аба аркылуу жуккан оору да, ошон үчүн бул бир киши ооруса кайра чүчкүргөндө же ушундай бир комнатада болуп калса бирге кайра эле бири бирине жугуп берет да. Ошондон мен как врач катары айтат элем, что ооруп калганда балдарды отделять этиш керек, комнаталарды проветривать этиш керек. Ооруканада дары дармек жетиштүү болгону менен орундуктар тартыш. Буга байланыштуу дарыгерлер кээ бейтаптарга үй шартында дарыланууга кеңеш берип жатышат. Ал эми коридордо жаткандар бул абалды түшүнүү менен кабыл алышып, эртерээк сакайып кетсек дешет. Муга чейин гриппке каршы укуп алганбыз. Ампсин алабыз, анан 2 жумадан кийин айыгып жакшы жүрдү, анан кайра эле ооруп алдым. Үйдө отура алып элечи. Эшикке чыккан жокпуз. Кызым температура болуп, судороги болгондон кайрылып келдик. Азыр палатага жетишпегенден коридордо жатабыз. Сасык тумоо оорусу жыл сайын ушул мезгилде күч алат. Анткени аба ырайынын кескин өзгөрүүсү буга жол ачат. 2 күндүн ичинде аталган республикалык жугуштуу оорулар ооруканасына 478 бейтап кайрылып, алардын 100 жакыны аталган орнун өтүшүп кеткен түрү менен келгендер. Денесин чыңдоо маселесин асыга коюп, ошондой эле жакшы витаминдер көп тамактардан берип, анан көбүнчө ошол сыртта алып жүрүп, эс алдырып, анан мындай кээ бир актарда мындай бир ата-энелерде проблема бар. Терезелерди жана порчикаларды жаап, тумчулап алган, бул негизинен туура эмес. Ошон үчүн күндө жок дегенде 1-3-4 жолу проветривать этип, свежий воздух менен демалдырып туруш керек да жаш балдарды. Өлкө боюнча сасык тумоо кескин көбөйдү дегенге санитардык эпидемиологиялык департамент адистери кошулбайт. Болгону жылдагы салыштырмалуу бир аз гана көбөйгөнүндө айырма болбосо кооптонууга негиз жок дешет. Ошондой эле тиешелүү мекеме аймактарга керектүү вакциналарды жөнөткөн, андыктан кайрылган бейтаптарга убагында жардам көрсөтүлүүдө. Өнүкөт оорусу барлар, анан группа риска дейбиз да. Ошолор көп, аябайчы санап келсек 500 000 көп болот. Эми биз алып келинген вакцина жетишинче жасалып атат. Азыр эми жетишпей калды деген дооматтар жок. Бул орнун алдын алуу үчүн үй шартында терезени ачып, убагы менен бөлмөлөрдү желдетип туруу зарыл. Алга сасык тумоо башталганда ооруларга антибиотиктерди берүү туура эмес. Мындан улам бейтапка суюктук берип, температурасын улам текшерип туруу керек. Гүлзара Бакаева, Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек шаары. Сиздер түз эфирде кабарлардын түшкү чыгарылышын көрдүңүздөр. Бул жана башка жаңылыктарды Ынтымак чекиткиэжи сайтынан дагы окуй аласыздар. Сайттагы жаңылыктар күн сайын жаңы маалыматтар менен толукталып турат. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.